Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман мыртугандар. Кечээ 8 март күнү фенимизм деген аталыш менен жер менен тең адамдар аянтка чыгып алып, гейлердин, лесбиянкалардын укугун коргоп парад өткөзүшкөн. Буга ким уруксат берди? Кайсы улуттук кызыкчылык тоюлу болгон дөөпөрөстөрдүн колдоосу? Бул эмне деген шермендирлик? Качан кыргыз гей, лесбиянка болду эле? Я, бул мамлекетке болгон чыккынчынын иши. Бул мамлекетти гейлештирип лесбиянка кылып, өлкөнү жок кылуунун 50 жыл алдындан түзүлүнгөн план. Өзүңөргө маалым болгондой, гейлер да, лесбиянкалар да туушпайт. Мамлекетти коргоо үчүн колуна курал көтөрө билишпейт. Бул акмакчылыкка чогулгандардын арасында Эдил Байсалов, экс-депутат Равшан Жээнбеков, Рита Карасартова жана башка мамлекет чыккынчылары бар. Бул нерсе Ошто да болгондугу тууралуу маалымат келип түштү. Буга ким чара көрөт? Эки сөздүн башын бириктирип сүйлөй албаган мэрибиз каякта жүрөт? Мамлекеттин коопсуздугун ойлогондорчу, аянтка чыгуу үчүн мэрден уруксат алмайын бир жыйын өткөзүүгө уруксат жок. Демек бул ишке мэр өзү да кызыктар балким. Буга окшогон адамдарды ким кызматка дайындаган? Баш иштебесе буттун шоруна окшогондорду кызматтан дароо алып, мыйзам чегинде жазага тартыш керек. Кыргызстан демократиялык өлкө дейсин. Демократия өзү эмне экенин билесиңби? Демократия бул халктын көпчүлүгүнүн добушу угула турган жана азчылык көпчүлүгү баш ийүүсү керектигин бекемдеген система. Демократиянын өзүнүн чек арасы бар, сен ойлогондой эмес. Демократия деп көңүлгө жакпаган адамды өлтүрбөйсүң го? Демократия деп паспортуңду ыргытып жибербейсиң го? Акча жасап чыгарбайсың го? Же күйгүзбөйсүң го? Демократия деп көчөдө жылаңаш жүрбөйсүң го? Демократия деп бирөөнүн үйүн өрттөбөйсүң го? Демократия деп бирөөнүн зорлобойсуң го? Демократия деп өзүңдү өзүң өлтүрбөйсүң го? Демек демократиянын чек арасы бар экен го? Ошол чек араны сактайлыбы же мамлекетти жок болуусуна кадам таштап көрөлүбү, урматтуу жарандар? Дагы кайталап айтабыз, демократиялык өлкөдө жашайсыңбы, анда көпчүлүктү угушуң керек. Ким гей жана лесбиянкаларга каршы болсо, лайк басып башкалар менен бөлүшсүн жана комментарий калтырышсын. Каршы эмесмин, жок аларды колдоймун дегендер дизлайк бассын жана көрөлү кимдер көп экенин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.